Кыргызстанда 1-июлга карата коронавирустагы 1392 адамдан аныкталып, 9 бейтап тумоодон көз жумду. Бул тууралуу Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, анын ичинде Бишкек шаарында 803, Ош шаарында 78, Чүй облусунда 197, Ош облусунда 60, Талас облусунда 20, Нарын облусунда 17, Ысык Көл облусунда 37, Жалал Абад облусунда 97, Баткен облусунда 83 адамдан илдет табылган. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 3353 бейтап, амбулатордук түрдө 9055 адам дарыланууда. Алардын ичинен 2337 бейтаптын абалы орто оор, 1300 адамдын абалы оор жана 188 бейтап өтө оор абалда жатат. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 46 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 120 395 адам коронавируска кабылган. Алардын ичинен 110 698 киши айыгып чыкса, 2009 адам каза болду.